Өткенден салам урматтуу биздин Салам медианын көрүп аткан көрөрмандар. Баткен шаарындагы автоунаа базарындабыз. Сиздерге автоунаалардын бааларын билип берген аракет кылабыз менен чогуу болуңуздар. Deo Tico 96 жылы чыгарылган. Lanjeron'dor таза, мотор таза, автомат. Баасын 70 000 сурап аттыр. Балондор летний окшойт, а? Балондор летний. Ушул Тико. Автомат, электропакет экен. Объёмы 08. Телефон номерин айтып койчу. 774 менен 15 2007 2007. 15 2007. Audi 100 80. Audi 80 83-cü ildə çıxarılğan. Объёмы 1.8 карбюратор. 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 Полный бак бензини менен 52 000 беребиз дейт. Телефон номерингизди айтып коюңузчу. 27 менен. 227 менен 160107. 160107 телефонуңа чалсаңыздар болот. Дөңгөлөктөр летний. Задний привод. Эшиги жок экен. Ушул Audi. Deo Kalos 2004 жылы чыгарылган. Объёмы 1.4. Баасын 180 000 сурап аттыр. Дөңгөлөктөр летний. Механика. Акчасын 180 000 сурап аттыр. Deo Kalos. Kalos'un telefon numarı 0770 34 31 00. Telefonuna baylanışıp soda alsanız da olur. Vatkendim maşine pazarına Matiz'in kitayski variantı da koysak da olur. Cherry'nin Matiz'i. Basın kaç yaşı rotas? 110 de vata. 110 yıl içi? 2005. 2005 abiyom 08 he? 1 abiyom. Abiyom 1. Дөңгөлөктөр летнийби? Төртөөтөн летний экен. Но Матиздин өзү эле экен почти. А, зимний, а? Черринин Матиз экен. Кытайдын QQ деген маркасы экен. Көрүнүшү Матиз, баасын 110 000 сурап аттыр. Телефон номериңизди айтып коюңо. 71 менен. 71 менен 29 29 36, 36 84 110 000 сурап аттыр. Сурай бересиздер. Audi 100 старушка 83-чү жылы чыгарылган карбюратор, простой мотор. Дөңгөлөктөр кышкыбы? Се сезон. Се сезонка. Баасын 100 000 сурап атат экен. Старушка сурагандар. Көрүңүздөр. Şu Audi. Telefon numaranızı ait koyun tasar. 770 menen 27 60 04 Şu Audi'nin sırasını alır. Deo Matiz 2008 yıl çıkarılan Özbekistan производства. Без растаможка, бирок учеттон чыккан. Баасын 150 000 сурап аттыр. Дөңгөлөктөрү зимний. Балондор кошуп бересиңер? 150 000 ичинде, э? Летний дөңгөлөктөр менен кошуп берет экен. Ушул Матиз 150 000 сурап аттыр. Россиядан келген Матиз. Телефон номерин айтып коёла. 0227 менен 75 85 95. Şu çalıp sırasanızlar olat. Volkswagen Passat B3 92. Yılı çıkarılgan. Abiyomu 2
Дөңгөлөктөр летний штампованный. Ой, атайын куйулган титан дискаларды экен. Механика. Баткенде жүргөнбү? Баткенде жүргөн. Баткенде жүргөн. Машина телефон номериңерди айтып коёла. 0775 108 999 Нашул Пасат 92 жылы чыгарылган объем 2 сатылды. Паркоп паркен прицеп тартып иштетсеңиздер да болот экен. Нашул көрүнүшү Дэу Лабо 2000 жылы чыгарылган объем 08 басын 200 сурап атыптыр. Калган сүйлөшөбүз дейт. Азыр базарда 170'ten үстүрөк сурап аткан экен. Соода болуп атыптыр. Нарашкасы бар, а? Нарашкасы бар экен, запаскасы бар экен. Мына запасны сиденьясына чейин экен. Ошол лабо нарашкасы үйдө дейт. Нарашкасын кошуп берет экен. 200 000 сурап атыптыр. Телефон номерңизди айтып коёңу. 74 менен 71-03-48 телефонуга чалып сурасаңыздар болот. Ошол лабо. Audi 100 старушка 87 жылы чыгарылган. Инжектор мотор объем 2. Дөңгөлөктөрү летний экен. Басын канча сурап атасыңар? Басын 130 000. 130 сурап атыптыр. 130'dan kalganı sülüşsenizdir bulut. Radnoy kraska. Radnoy kraska değil. Titan diskada. Parkovu varken. Kaç telefon numarın? Telefon numarın? 0709. 709 menen? 02. 02. 75. 75. 86. 02 75 86. Байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Дэу Матис 2007 жылы чыгарылган Өзбекстан производство. Дөңгөлөктөр летнийби? Зимний дөңгөлөктөр. Объёмы 08, баасын 135 000 сурап атыптыр. Механика. Шул Матис. Ушул Матис 135 000 сурап атыптыр. Калганын сүйлөшөбүз дейт. Телефон номери 778 менен 41 71 00. Байланышып сурасаңыздар болот. Volkswagen Passat B3 жылы 91 жылы чыгарылган. Объем 2 1.8 инжектор, э? Моно. Моно прыск. Дөңгөлөктөр кышкы болобу? Дөңгөлөктөр кышкы. Баасын канча деп атасыз? 180 000 сом сурап атыптыр. Ошол B3. Телефон номериңизди айтып коёңу. 3 менен. 0773 менен 69 69 06 76 06 76 şu телефонга чалып сурасаңыздар болот ашыкамын. Opel Zafira жылы 2002 жылы чыгарылган, объёмы 1.8. Акчасын 260 000 сурап атыптыр. Балондор кышкыбы, летнийби? Летний балондор. Мына ушул электропакет. Объемы 1.8. Паркоп паркен. Басын 260 000 сурап атыптыр. Телефон номериңерди айтып коёлачы. 778 менен 01 03 01 03 99 телефонуга чалып сурасаңыздар.
Вот. Бүгүнкү машина базардан бааларды билип берген аракет кылдык. Салам медиа каналына жазылып коюңуздар. Кийинки базарга чейин. Ассалому алейкум.